Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар журналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 12 октябрь 2025 жылы биз Ноокат районуна караштуу Көк Жар айыл өкмөтүнө келдик. Ошол жерде борбордук стадионунда күрөш болуп жатат. Дүйшө уулу Нургазы деген жиделик балбан балдарына сүннөт той кылып, тоюна карата күрөш, алыш күрөш берип жатат. Алла ыраазы болсун демекчибиз. Бизден алысабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Ошо менен бирге Ноокат Кабар жөнөтүп каналынын атынан жана өзүмдүн атымдан тынччылык, аманчылык каалайм. Бүгүн ишибиз Көк Жар, Ноокат районуна караштуу Көк Жар айыл өкмөтүнүн борбордук стадионундабыз. Алыш күрөш болуп жатат. Кадамжай, Баткен областы, Ош областы ичинде болуп жатат. Меймандар дагы келген. Кадамжайдан, Хармияндан, Айдаркенден келген полвондор бар экен. Ноокат нары айыл өкмөттөн келген полвондор бар экен. Жана алыстабай лайк басып коюңуздар. Так, таразыга түшкөн 30 килограммдыктар эки жака жүгүрүп, бурмуңарды турлап, кичине разминка кылып, ана беттен азыр таразыга чакырганда ошол беттен чыкканың поражение. Уктуңарбы? Ошол жактан күрөшкө чыкканың поражение болот. Той ээси экен муну. Караңыздар. Алыш күрөш, чоң күрөш болуп жатат. Сорундар тизилип турат. Велосипед бар экен, телевизорлор жана кызыктуучу байгелер бар экен. Нургазы балайым коесуң. Бардык. Малеке, додоңду окуп билдим. Данил палван экен, той ээси. Каштан аркы баскандарды чыгарып бер, ошо качык турсун. Катты катты айта бер. Анан ана столго өтүп отургула, ал жагын ачып берем. Каалоочулар. Жок. Дагы бир күрөшчү жерден курду. Күрөш ээси экен. Урматтуу караңыздар. Күрөш ээсинин баласы, Нургазынын баласы экен. Ай, майли. Мына азыр неме? Буяка. Буяка. 67 региондун номеру 06 04 03 дегендей, азыр битте машинаны көрсөм да, таразда жок, нештатный. Улардан биринчи, экинчи, үчүнчү орунду ээлешти. Азырда киши Эгемберди тааныйбыз да. Тааныйбыз дегендер кол чаап койгулачы. Канча жылдан бери Көк Жерде кызматта, өкмөт болуп кызмат кылды. Азыр дагы эле мектепте таза эле чарчагысы келбей эле иштеп атат. Бирок ушунун колунан приз алган кем болбойт да. Ошон үчүн ушул нештатный палвандардын сыйга сиз тапшырып койсоңуз. Үчүнчү орунду додоңдук палван. Бул кеңештик палван, агайыңа бар, 200 доллар кыргыз сомунда. Кол чаап коелу. Анан додоңдук палван 200 доллар кыргыз сомунда. Так, экинчи орунга 500 доллар тойдун эгеси Данил. 1000 сом додоңдук палванга. Кол чаап койгула. Молодец. Рахмат, балдар. Эми тартипти сактап. Эми Давай, беркеш. Туусканыңа мына акелериң сага 200 доллар берди. Эсебинде сен эми үчүнчү орун болдуң. Молодец. Молодец. Кийинкисине жыгылбагын, а? Молодец. Эми, урматтуу туугандар, протокольный күрөш болот. Протокольный дегендер аты, фамилия балбанды мен үчкө чейин санайм. Ошо положение чыкпай калса, положение. Кийин мен баратам деп.